Ассаламу алейкум, машина кейси каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары. 17-март 2024 жыл апта күнгө жекшемби, орус унааларын ушул видеодо силерге маалымат берип кетебиз. Канча баада, абалы кандай унаалар экен. Бул жерде Нивадан баштай берсе окшойт. Ушул Нивадан 2016 тез арада сатылат. Баасы канча болуп атат? 17 000? 670 000 сом. 670 000 сом. Элбрус Эдишн деген аталыш экен. Фаркоп дагы бар. Башка базардын ичинде унаалар толуп кетти, бирок негедир орус унаалар катар жакта бир аз азыраак эле чыгыптыр. Унаалар бүгүн ВАЗ 2107 2010 16 230 000 сом. Да, 107 ушул дөңгөлөктөр менен кошо берет окшойт кышкы. Эки миң беш, бир беш, 165 000 сом. Карбюратор окшойт, а? Карбюратор экен. 07 канча деп атасыңар? 220 000. Ушул 07 220 000 сом. Эки миң тогуз, бир алты. Машинанын баары жетону болду. ВАЗ мынабы? А, буну болду. Бул канча болуп атат? Сиз эле деп атабыз, газ, бензин. Ага, көрүнүп турат. Абалы жакшы экен чындыгында. 350 000 сом. Газ баллону коюлган канча литрге? 65. Так, 50 литр экен. 50 литр экен. Газды койгон да жакшы эми в принципе. Шум изоляция болгон деп атат мынакей. Көрүп атабыз. Тур. Жакшы. Көрүнүшү дагы жакшы. Салонун көрсөтөйүн. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтүү экен. Монитор бар. Эки миң он. Бир алты. Моторуна цепь жагы, газдын редуктору, жабдыгын мындай туруп көрсөтүп койду. 350 000 сом кеми бар дейт. Мына музыкалы десеңиздер караңыздар мүмкүндөр. Мынакей сабвуфер усилительдер менен кошумча дагы аккумулятор коюлган экен. 06 силерденби? 06 караңыздар. 06 ВАЗ 21 Россия темир номеринде. Канча болуп атат 06? 250 000 сом. Так, нулевой неме койгон экен? Бул жакта воздушный фильтры нулевой экен. Жакшы. Мотор Prior аныкы экен. Торпедо дагы. Жакшы жасаптыр да, евро ручкаларда торпедосу BMW-нын. Центр замок иштейби? Центр замок электрический көтөрүлөт дейт. Электро көтөргүчтөрдө экен. Жакшы. 250 000 дедиң э? Музыка вообще титиретет, а? Жер титиретет турган экен. 07-ге кайрылдылар эле. 2005 16 130 000 сом. Канча деп атасыңар? 330 000. ВАЗ 2107. Бул 2010. Так.
Daha bir 07. 07 mi kaçadı otasın var? 170 bin sonu. 2010. 1.6. Oğan 07'ni sorayla çö. Akır koktarım anday. Naklikalar da köp çıkıp başladı bu ne? Salondan alğanın belgisi. Bası kança olu adat? 400 bin kemi var dedi. Şu 07. Salonu gösterip koyalı. Probek aylangan mı, caylan elek mi? Özünükü. 24 bin kilometr çukaptır. Yaxşı. Ol yerde Niva sorayılıçı. Niva. Niva kançada otasın var? Bası 500 bin som. 2012 1.8. Bunun 07'nin daha bası yazılıp durat eken. 07. 2011, 1.6, 250 bin som. Bu da salon başka çırağı eken. Şundan 07. 07'nin sırayla 2003 karbüratör olmuş gerek. Kaçada otasar 07? 220 bin son kemi var. Karbüratör mü? Karbüratör. Daha bir gaytal koyayım. Bayağı eğer bu videonda bugün çıkartan hareket çasayız Jigulilerde. Görünüzler ya, bunu da batırak tartkan hareket çasayız. İnternetke cüktüğüm degenim. 120 bin sonu 2011 Kırgızstan nömeründe Jigulü jakşılıp edeyim de. Dağı da sülöşüp görsenir de bolşu mümkün çürüp çö. Eşisinde akça zarıl eken. Bu Niva 2015 530 bin som. 225 38 59 59 nömeründe. Так, бул жерде УАЗ. УАЗ. УАЗ Хантер деп коёбу эле? Буну? Патриот. А, патриот экен. 2011 2.7 газ бензин. Пикап экен да? Ооба. Пикап 500 000 кеми бар. Пикапты көрсөтүп болду. Ого, барам деген. А. Жакшы. Тоодо жүрөм деп бай УАЗ'ын комфорттуу болуп калган да. О, бул автофор бар турбайбы? Алды аркасынан туманниктер, розаткалар бар экен. Жакшы. Кондиционер да бар турбайбы? Кондиционер бар экен, жакшы. Гидравлика эми сөзсүз да бар да ал. Мынакей айдоочунун отуруштарынын микролифтер да бар окшойт. Жакшы, жакшы, жакшы эле болуптур. Достор даяр бар жок. Bolo turgan kança berip beresin? Bolo turgan 400 ge berem. 400 000 ge. Jakşı. Jakşı. Kaysıl jakta olot bul? Ушул жерде эле. Ошто эле? Болду. Телефон номерлерин көрсөтүп койдум. Кызыккандар чала бересиңер. Машина кейжи каналы. Бу 07'ни көрсөтөйүн. 2007 инжектор. 200 000 сом. Şunu menen jıntıktay berebiz bu videobuzdu. Başka unnalardı görüm deseñizler, biz de mümkün bolsunça köp ar türdü modellerden tartkanı, markalardan tartkan hareket jasaybız. YouTube barakçabızga kirip video punktu basıp özüñizge kerek bolgon jakkan temadagı videolorubuzdu görüp maalımat alıp alsañızdar bolot.